Академик Муса Мырзапаязович Адышев атындағы Ош технологиялық университетінде жүз берген бір жұмалық жаңалықтар түрмегі менен эфирде Ош технологиялық университетінің жаштық телестудиясы. Сіздер менен Минас Атуратұлы, саламатсыздар ба? Оштуның жалпы жамааты 5 март Ақ-Қалпақ майрамын өзгөчө белгилешти. Жалпысынан 150-дөй активист студенттер баштарына ақ-қалпақтарды кийишип, окуу жайдын башкы корпусунун алдында флешмоб бийлеп, шаар ичинде жөө жүрүшкө чыгышты. Иш-чаранын негизги максаты улуттук баш кийим болгон ак-калпакты даңазалоо болуп эсептелинет. Кененирээк кийинки материалда. Калпак кыргыздын улуттук эркек баш кийими. Көбүнчө ак кийизден жасалгандыктан ак калпак деп аталат. Ал алгач агыш кызгылт түстөгү кылчык, кийин ак уяң жүндөн жасалган. Калпак кыргыздардын кийим кечектеринин ичинен эң ыйыгы. Анын касиетин аны кийип жүргөндөр сезе алышат. Белгилүү кинорежиссер Рысбек Жабировдун демилгеси менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан 5 март ак калпак күнү деп белгиленген. Бул күндүн урматына Ош технологиялык университетинин жалпы жамааты ак калпак майрамын белгилешти. Технологиялык коллеждин студенттери баштарына калпактарды кийип алышып, жөө жүрүшкө чыгышты. Башкы корпустун алдындагы аянтта жаштар кыргыз бийлерин бийлешип, ак калпактын урматына флешмоб өткөрүштү. Бул иш-чара жаштар комитети тарабынан уюштурулуп, негизги максаты кыргыздын улуттук баш кийими болгон ак калпакты даңазалап, аны ар дайым барктап, баалуу болуп эсептелет. Биздин Оштууда ак калпак майрамына бизге өзгөчө эле линейка болду, флешмоб болду. Мындай айтканда бардыгы өтө сонун өттү. Бардыгы эле кыргыз жигиттери ак калпакты кийип, ак калпакчу болуп бардыгыбыз кийип жүрөбүз. Бүгүнкү өзгөчө күн. Негизи ак калпакты бир эле 5 март күнү эмес, ар дайым кийип жүрүш керек. Кыргыздын жигитине бул намыс көйлөгү ак калпак болот. Калпактын төбөсүндөгү кайчы сызык күндүн аян белгиси, өмүрдүн, тиричиликтин, жалпы жашоонун символу. Төбөсүндөгү топчачы тукумдун тамыры тереңге жайылуунун аян белгиси, тынчтыктын, жаркын турмуштун ток бейил жашоонун символу, күлгүн жаштыктын, оттуу курактын аян белгиси. Улуттук баш кийин бир күнгө гана бааланып баркталбашы керек. Ал элибиздин түбөлүктүүлүгүн далилдеген ыйык боюнча кала бериши зарыл. Ал жерде студенттер гана билебестен, жалпы эже агайлардан бери кошулуп билеп, абдан мыкты деңгээлде өттү. Ал эми улансын болсо, жалпы аянтка кетишти студенттер чогулуп. Сиздердин дагы 5 март ак калпак күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул байыркы баш кийимди кийген адам илгерки бабаларынын тарыхына тамырлашып, калайык калкынын тагдырына бекем байланат. Калпак кыргыздын улуттук көркөм дөөлөттөрүнүн көрүнгөсү, ата бабадан кастарланып келе жаткан асыл мүлк. Кыргыз эли эл болуп түзүлгөндөн бери жашоонун, улуулуктун, тазалыктын, улуу күндүн символу, ыйык белгиси катары кастарлап, сүр тутуп, сөөлөт санап, көрк катары маанилүү шаң салтанатка кийип жүргөндөгү жалпы дүйнө элине белгилүү. Кыргыз өмүрү 40-35 кылымга созулса, кыргыз калпагынын өмүрү да дал ошондой узак, уламалуу санжыра. Белгилүү кинорежиссер Рысбек Жабировдун демилгеси менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан 5 март ак калпак күнү деп белгиленген. Бул күндүн урматына Ош шаарындагы жогорку окуу жайлардын студенттеринин ортосунда Ош шаарынын мэринин кубогуна арналган ШТК таймашы болуп өттү. Аталган таймашта Ош технологиялык университетинин оригинал командасы биринчи орунду багындырды. Оштунун ректору профессор Абдыкадыр Абидов команданы жеңиш менен куттуктап, ийгиликтерди каалады. Белгилей кетсек, Оштунун оригинал командасы Тамашоо жогорку лигасынын фестивалында эң мыкты команда, Тамашоо Ош филиалынын фестивалында эң мыкты команда аталган. Оригинал командасынын курамын жалпысынан 6 бала түзүп, учурда Бишкек шаарында болуп жаткан Тамашоо улуттук долбоорунда Оштунун атынан оюн көрсөтүп келишет. Ош технологиялык университетинде 8 март аялдардын эл аралык майрамына карата салтанаттуу иш-чара өткөрүлдү. Окуу жайдын жетекчилиги тарабынан Оштууда өзүрлүү эмгектенген эжекелерге ардак грамоталар жана сыйлыктар тапшырылды. Иш-чара концерттик программа менен коштолду. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Аялдардын эл аралык күнү бүгүнкү күндө бүткүл дүйнөдө белгиленген майрам. Майрамды белгилөө алгач аялдардын укуктары үчүн күрөшүүдөн башталган. Учурда 8 март дүйнөлүк коомчулукта аял затынын жана жаз майрамы катары кабыл алынып белгиленип келет.
Аялдар күнүн белгилүү жөрөлгөсү байыркы Римден бери келе жаткан салтка кирет. Байыркы Рим шаарында аялдар күнү үй бүлөлүү зайыптар күйөөлөрүнөн белек алып, алар көңүл борборуна айланып, тиричилик түйшүгүнөн аз да болсо узакташкан экен. Күндөр өтүп, жыл кылымга алмашып, акыры америкалык тикмечи айымдар теңчилиги үчүн 1908 жылы 8 мартта Нью-Йорк шаарында митингке чыгышкан. Ошентип, аялдардын күнүн белгилүү алардын экономикалык жана коомдук абалын теңдөө күрөшүнө айланган. Бул күндү Нурматмыш технологиялык университетинде майрамдык салтанат өткөрүлүп, окуучайдын ректору профессор Абитов Абдыкадыр Омарович куттуктоо сөздөрүн айтты. Аял заты деп айтылганда баарыбыз биринчи кезекте ушул энелерди эстейбиз. Себеби дегенде жаратылышта дагы, коомубузда дагы, деги эле биздин турмушубузда дагы аял затынын негизги ролу бул энелик экен. Ушул аял заты бизге ушул өмүр берген ушул аял заты бизди тарбиялап өстүргөн, тарбия таалим берген аял заты, бизди эрежеге жеткирген аял заты, бизди ушул керек болсо өзүнүн жанын да берүүгө барган бул аял заты болуп эсептелет экен. Аял заты бул үй бүлөнүн очогу, аял заты үй бүлөнүн куту. Америкалык социалисттик партия 1909 жылы февраль айынын акыркы дем алышын аялдардын улуттук күнү деп жар салып, 1913 жылга чейин белгиленген. Ал эми 1910 жылы Копенгагенде өткөн социалист аялдардын экинчи эл аралык конференциясында Америка Кошмо Штаттарынын өкүлдөрү коммунист Клара Цеткин менен жолуккан. Дал ушул жыйында Клара Цеткин аялдардын эл аралык күнүн белгилөө сунушун киргизген. Негизги максаты бул күнү аялдар өздөрүнүн көйгөйлөрүнө коомчулуктун көңүлүн буруп, митинг жана жүрүштөрдү уюштуруу болгон. Ар дайым коомдун өлүгүсүндө зор күч болуп келе жаткан аялдар өз жашоолору, жасаган эмгектери менен калк арасында кадыр баркай болушат. Биздин университетте эмгектенип, билим берүүдө талбай эмгек кылып келе жаткан аялдарга жетекчилик тарабынан арда грамоталар жана сыйлыктар тапшырылды. Эжекелер, урматтуу эжелер, сиңдилер, студенттер, сиздерди мен да кадрлар бөлүмүнүн атынан чын жүрөгүмөн куттайм. Бүгүнкү эртеңки келе жаткан аялдардын эл аралык 8 март майрамы менен Ош технологиялык университетинин төмөнкү кызматкерлери жогорку кесиптик билим берүүдө талыкпаган үзүлдүү эмгеги, коомдук иштердеги активдүүлүгү жана 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата Кыргыз Республикасынын эмгек кодексинин 145 беренесине ылайык Ош технологиялык университетинин арда грамотасы менен сыйланышсын. Жусуева Айгүл Акимовна, компьютердик лингвистика кафедрасынын ага окутуучусу. Терөөлүктүн көчүн улаган аял, улуттун улуулугун сактаган аял, үйдүн кутун арттырган аял, жүрөктөрдө эне болуп, жар болуп, сүйүү болуп жашаган аял, жан дүйнөгө эрги төккөн, жаздын күндөрүндө акындарыбыз ыргайланткысы келген улуу темадагы аял. Айымдардын жаз майрамы жаздын башталышы менен катар болгондуктан муну да жаңы жашоонун башаты катары кабылдоого болот. Себеби аял бул дүйнөгө жаңы жашоо алып келет. Ал үйдүн куту, шам чырагы, жылуулук илеби. Аларсыз өмүрдү элестетүү кыйын. Бүгүнкү күндө коомдо аял заты жок жерде элестетүү мүмкүн эмес. Ансыз жашоо токтоп калчудай туюлат. Аял затын кайсы тармакта көрбөйлү, ал өз ишин керек болсо эркектен да мыкты аткарып, бардык нерсе колунан келерин далилдеп келет. Окууга өткөнүңө кубанып, жашып жүрөм. Студент улум бар деп айылда сыймыктанып басып жүрөм. Майда барат акча ашса, жарыгым маршруткага төлөсүн деп кемселиктин чөнтөгүнө катып жүрөм. Апаке, чыдамыңа теңдеш билим. Таппадым мерчем менен өлчөп бүгүн. Эч кимдин тилин укпас кежир бурап, эсиме түшүп турат тентектигим. Аял затынын майрамына арналган салтанатты технологиялык коллеждин мырзалары да өткөрүштү. Жалпы мырзалар жамаат айымдарга майрамдык маанай тартуулап, сахнада ыр бий коштогон концерттик программа тартууланды. Аялдардын кирип келген 8 март майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Апалар ар дайым бар болуңуздар, оорубаңыздар, пешенебизге бар болуп жүрө бериңиздер. Ааламга көккө башым тийген болуп, көз салсам көп нерсени билген болуп, тарекен сенден бир то ошол дүйнө, сен өзүң кала берчи дүйнөм болуп, сен өзүң кала берчи дүйнөм болуп. Дагы бир жолу жалпыңыздардын майрамыңыздар менен. Мен ушул күндөн баштап ушул өзгөчө күндүн урматына бүткүл баардык аял затын куттуктап кетер элем. Аял заты ден соолукта болсун, өмүрлөрү узун болсун, жакшы ийгиликтерге жетишсин. Кубаныч койнуна батып эле аял заты дайыма эл оозунда болуп жүрө берсин.
Ош технологиялык университетинде технологиялык колледждин информатика программалоо жана байланыш кафедрасы тарабынан «Кыз адеби кымбат» деген темада жолугушуу иш-чарасы өттү. Жолугушууга окуу жайдын мугалимдери, студент кыздары жана Ош шаарындагы номер 3-чү поликлиниканын гинеколог дарыгерлери катышты. Келечекте эне боло турган кыздарга врачтар өздөрүнүн кеп-кеңештерин беришти. Жыйында кыздардын эрте турмушка чыгуусу, эрте кош бойлуу болуусу, өспүрүм кыздардын сексуалдык мүнөздөгү зомбулуктарга кабылышы боюнча сөз болуп, анын алдын алуу жана болтурбоо тууралуу түшүндүрүү иштери жүрдү. Жыйынга жалпысынан окуу жайдын 100 өспүрүм кыздары катышып, тиешелүү маалыматтарды алышты. Келечекте эне боло турган кыздарыбызга гинеколог өздөрүнүн тарбиялык маанидеги ой-пикирлери менен бөлүшүп кетишти. Ош технологиялык университетинде USAID уюмунун Агрогоризонт долбоорунун негизинде 8 март аялдардын эл аралык майрамына карата жолугушуу иш-чарасы өттү. Бул жолугушууда USAID Агрогоризонт долбоору менен кызматташкан аял ишкерлер студент кыздарга өздөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп кетишти. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. USAID уюму Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин биздин өлкө менен тыгыз байланышты иш алып барып келе жаткан эл аралык уюм. Бул уюмдун колдоосу менен биздин өлкө бир нече долбоорлорго катышып, жыйынтыгында калкка бир топ пайдалуу иштер аткарылды. Анын ичинде биздин окуу жайдагы бир нече жылдан бери бул уюм менен тыгыз байланышта иштеп келет. Анткени илим изилдөөнүн ар кайсы багытындагы долбоорлорго биздин окумуштуулар да катышып, өздөрүнүн илимий эмгектерин сунушташат. Кыргызстандагы ишкер аялдарды колдоо максатында эл аралык аялдар күнүнө карата биздин окуу жайда USAID Агрогоризонт долбоорунун алкагында атайын семинар өткөрүлдү. Бүгүн болуп аткан иш-чара негизинен республикасындагы айыл чарбасындагы айымдардын урматына арналган иш-чара болуп атат. Бүгүнкү иш-чараны уюштуруп аткан USAID программасына рахмат айтабыз. Себеби бул программа менен Кыргызстанда бир топ жылдан бери биргелик иш алып барып атышат. Андан тышкары биздин Оштук университети дагы биздин эл аралык борбор аркылуу биздин борборлор аркылуу дагы көптөгөн долбоорлор менен чогуу иштеп атабыз. Семинардын жүрүшүндө уюмдун координаторлору, менеджерлери жана кызматкерлери тарабынан долбоор тууралуу кеңири маалыматтар берилди. Ал эми бул долбоордун максаттарынын бири Кыргыз Республикасында аялдардын арасындагы ишкерликти колдоо болуп саналат. Долбоор муздак сактоочу кампа, коммерциялык жана үй бүлөлүк күнөөскаларды куруу иштерине жана сүттү кайра иштетүүчү ишканаларды жаңылаандыруу иштеринде колдоо көрсөтүү. Долбоор колдогон баардык өнөктөштөрдүн жарымынан көбү аял ишкерлерге таандык же аял менеджерлер башкарган компаниялар болуп эсептелет. Биздин окуу жайда айыл чарбасын өнөктүрүүгө багытталган бир топ илимий иштер жазылып, башка өлкөлөргө тажрыйба алмашууга кетип жаткан окутуучуларыбыз жана студенттерибиз аз эмес. Демек бул жолугушууда студенттерибизге, айрыкча бүтүрүүчү кыздарыбызга бул уюмдун негизги максаты жана ушул өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүдө биздин бүтүрүүчү кыздарыбызга өздөрүн шыктандырышып, өздөрүнүн мол тажрыйбалары менен бөлүшүп келишти. Бул долбоордун алкагында биздин студент кыздарыбыз өздөрүнө бир канча пайдалуу кеңештерди ала алышты деп эсептеймин. Ошондой эле өздөрүнүн бизнесин бизге толук түшүндүрүп, ошондой эле чтобы бизге өзүнүн бизнесин көрсөтүп, бизге да бизди да колдоп, бизге мындай жардамын көрсөтүп, чтобы силер дагы аялсыңар, чтобы аялдар деле иштеш керек деген мааниде өздөрүнүн кеңештерин айтып келишти. Аталган иш-чара 8 март аялдардын эл аралык күнүнүн алкагында өткөрүлүп, аялдардын коомдо өнүктүрүүдө зор күч экендигин дагы бир жолу далилдеди. Анткени коомдун бардык чөйрөсүндө, өнүгүүнүн бардык тараптарында аял заты сөзсүз түрдө эркектер менен бирдей аракет кылып келишет. Ош технологиялык университетине Ош, Жалал Абад жана Баткен областтарынан Ош технологиялык университетинде окуган студенттердин ата-энелери келишти. Жалпысынан 150 ата-энелер келишип, окуу жайдын материалдык техникалык базасы менен таанышып, университеттин окуу усулдары, окуу лабораториялары менен кеңири таанышып чыкты. Иш-чара Ош технологиялык университетинин архитектура жана курулуш факультети тарабынан уюштурулуп, ата-энелерге окуу жай тууралуу видеороликтер көрсөтүлдү. Жыйындын жүрүшүндө архитектура жана курулуш факультети тууралуу, андагы окутуу усулдары, экзамендер, келишимдер тууралуу кеңири маалыматтар берилди. Ата-энелер менен окутуучулар арасында суроо-жооптор болуп, ата-энелер тиешелүү маалыматтарды алышты. Жыйындын соңунда Оштуга келген ата-энелер окуу жай жетекчилигине жана мугалимдерге ыраазычылыктарын билдиришти. Туура ушундай жыйындарды уюштуруп, менимче ата-эне менен университеттин ортосундагы байланыш күчтүү болсо, бала эч жака бара албайт. Айласы жоктон окуйт да. Мени атам контролдойт экен деп. Вот ошон үчүн сиздерге ийгилик каалап кетем, менин жалпы ата-энелердин атынан ишиңиздер ийгилик болсун. Ал эми алдыда студент турмушу атайын чыгарылышына назарыңыздарды бурмакчыбыз.
мен байлап үмітін жашты кезден бер өзім өткен күн үшін жаңы дүйнө менен достошуп мақсатыбыз шарт қошуп жүрү жакшы оку жай сенде калды жаштык кездер ай ырга толгон бакыт кечтер ай ошол күндөр ай студенттик күндөр ай бир далай сенде калды жаштык кездер ай ай ырга толгон бакыт кечтер ай ошол күндөр ай студенттик күндөр ай Азыркы учурда Ош технологиялык университетинин базасында түзүлгөн ушул маданий эстетикалык борбору 1994 жылы негизделген. Ошол мезгилден баштап бүгүнкү күнгө чейин ушул маданий эстетикалык борбору иштеп жатат. Бул 94 жылы түзүлсө ошол мезгилден баштап канча деген таланттар чыккан, канча деген студенттер ушул жерде өзүлөрүнүн талантын баягы түпкүрүндө жан дүйнөсүндө катылып жаткан таланттарды элге таанытып, аларды сахнага үйрөтүп, маданиятты үйрөтүп, жан дүйнөсүнө кичине чармачылыкты аралаштырып, ушул жерде баягы толуп ташып жаткан жан дүйнөсүнүн баардык таланттарын ошо элге таанытуу максатында жана алардын бош убактысын туура пайдалануу максатында ушул маданий эстетикалык борбор түзүлүп жатат. Азыркы ушул учурда бизде Оштуда айта кетсек 10 000 ашык студенттер окуйт. 10 000 ашык студент болсо да анын арасынан иргелип тандалып, биз кастинг аркылуу тандап, булардын талантын баалап, анан буларга атайын шарттар түзүлүп, биздин ректорат жактан ушул маданий борборго өтө көбүрөөк басым жасап, бизге көбүрөөк ушул таланттуу студенттер үчүн шарттар түзүлүп, музыкалык аппараттар сатып алынып, музыкалык инструменттер, аспаптар баардыгы азыркы күндө жетиштүү, заманбап. Ош технологиялык университетибизде маданий эстетикалык борбор ачылган. Ал борбордо биздин студенттер акысыз кружокторго, ийримдерге катышкан мүмкүнчүлүгү бар. Бош убактысын текке кетирбей, ушундай КВН, тамашоо, бизде Орус лига, Кыргыз лигасы бар, кенен катышса болот. Бул жерде биздин агайларыбыз бар, үйрөтө турган. Бул жерде комуз, фольклор, баян, хор, эстрада ырларын, вокал, би кружоктор бар. Ошолорго кеңири катышса болот. Бул жерде шарттарды биздин ректорубуз аябай жакшы шарт кылып берген. Ошого биздин агайлар менен эжекелер менен кенен иштешсе болот. Биздин университетибиздин маданий эстетикалык борборунун окуучулары бир гана бул Ош технологиялык университетте калбай, Кыргызстан боюнча деңгээлин көтөрүп келе жатат. Биздин эле ушул Оштун атынан чыккан универсал командасы, азыркы эле жаңы чыгып келе аткан оригинал командасы бар, бийчилер бар, шаардын уровунда деңгээлинде билеп жүрүшөт. Көптөгөн комузчу хорлорубуз бар. Мен Ош технология коллежинин 2-нчи курсунун студентимин. Учурда биз маданий эстетикалык борборунун комуз кружогуна катышабыз. Биз 2016 жылы окуу жайга тапшыргандан баштап комузга келип катышып баштаганбыз. Бул жерде комуздар акысыз окутулат. Биз бул жерге салыктарыбыздан сырткары келип катышабыз, эч кандай акы төлөнбөйт. Биз бул жерде сахналарга чыгып үйрөнөбүз, сахналарга чыгып жакшы катышып, комуздарды үйрөнүп, биздин эжекебиз Мыйзамова Гүлбарчын эжеке бизге жакшы үйрөтөт комузду. Жалпысынан бизде комуз кружогуна 15-20 студент катышат. Анын арасында өзү эки топко бөлгөнбүз: жакшы билгендер жана эми үйрөнгөн жаңы үйрөнчүктөр. Ош технология университетинин архитектура курулуш факультетинде окуйм, 3-курста. Мен сабактан сырткары
мадани эстетикалык борбордо аккордеондон вокалдан сабак алам. Жигитке жетимиш өнөр аздыклат дегендей сабакада бул жакка да жетишкенге аракет кылабыз. Бул жакта баардык шарттар түзүлгөн, бийге, комузга, аккордеон, вокалдан сабак алып, сахнага даярданып чыга беребиз. Бирок достор, Оштогу өзгөчө бир үй-бүлөлөрдөн көрүнүш. Ата, ата, сизди эчте бирөө чакыртат. Атам жок да, байлы. Мадани эстетикалык борбору биз үчүн дайым ачык. Ошол жерге көп даярданабыз. Ал жерде бизге КВН жактан бизге жакшы багыттарды үйрөтүп аткан биздин өзүбүздүн Статус Универсал командасынын капитаны Калыбек байке өзү үйрөтөт. Биз барлык нерселерди даярдап алып барабыз, керектүү жерлерин калтырып, калганын баарын алып, мындай кылгыла баарын Калыбек байке үйрөтөт. Эч кандай сабакка тоскоол болбойт. Сабактан кийин даярданабыз. Негизи бул жерде мен окууну аяктагандан кийин эле ушул жерде агайлардын, жекелердин, жетекчилердин сунушу менен Оштуда эле иштеп калдым. Оштуда маданий эстетикалык борборунун бир мүчөсү болуп, азыркы учурда эми негизи менин ишим, менин жумушум ушул Оштуда, Ош технологиялык университетинде бизден кийин дагы универсал командасынан кийин дагы көптөгөн таланттуу жаштарды, таланттуу командаларды университеттин атын чыгарып, деги эле кыргыз элине атагы чыккан, университетти тааныткан бир жаштар чыксын деген тамошоо командалары, КВН командаларын даярдап чыгаруу бул менин жумушум. Студент болгондон кийин биздин атыбыз эле туура эле коюлган. Универсал болуш керек студент деген. КВН'дин пайдасы, тамошоодун пайдасы бул. Эми эртең кандай адам болот, ким болот, пайдасы өтө чоң деңгээлде пайдасы тиет. Себеби элдин алдына чыгып, жакшы өзүн ээн эркин сүйлөй алат. Бул тамошоо КВН багытында биздин Оштудан негизи эле түштүк жерибизден алып караганда аты чыгып эң күчтүү командалар биздин Оштудан чыгып келген. Буга чейин Нонейм командасы ушул университеттен чыккан жигиттер, алар биздин агаларыбыз болот. Андан кийин биз универсал командасынын жигиттери ушул Оштудан чыгып тамошоодон чемпион болдук. Оштуга дагы бир терең ыраазычылык билдирип кетебиз, анткени бизди ушунчалык колдоо көрсөткөн жаштар дайым колдоп келет. Бул жерге тапшырган ар бир абутуриент келечектеги өз кесибин таап, келечекте мыкты инсан боло алат. Бул окуу жай Ошту Медицина. Ошту жаңы технология, жаңы багыт. Сиздер менен Ош технологиялык университетинин жаштык тили студиясы болду. Кийинки жумада көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Ошту жаңы күч, жаңы багыт, жаңы технологиялар.